Бизге Аман аканын аялы, жеңешка Мелина жеңенин өз колдору менен түнү менен бышырган пирогу келди, достор. Бүгүн бизде үй бүлөлүк шерине. Аман ака менен ким эле, Акбар ака бүгүн уюштуруп, кой союшкан, кой жейбиз бүгүн. Аман ака өз колдору менен тамак жасап келиптир бизге. Кандайсыңар, кыздар? Кандайсыз? Кыздар, кандайсыңар? Өз колдоруңуз менен жасап келдизби? Өз колдорум менен жасап келдим. Көргөзүп коеюн. Нормально? Ооба, сонун. Саргачта. Ана Мелина келип атабы? Азыр немеге съемка болот да, бери супер инфочу. Анан ошого бир жолу. А, ушул жерде болобу? Ошол жерде атабыз. Ошол жака чакырдым. А, бул Силердин семейный съемкабы? Экөөбүз келдик. Ана жерде стол келип турбайбы, беседа кылган столубуз же келбей калдыбы? Мен. А, бияк Элмира. Должен бар. Алейкум ассалам, будущий начальник таможни города. Шерине сонун өттү. Акбар ака, рахмат чоң, сонун кой жедик. Аман ака, рахмат, эй, шерине сонун өттү ака. Зор, Шервазы жедик, шервазы. Бардык сый тамагына рахмат. Сонун. Кутман Султанов биякта, жүрөгүндө оту бар, оту бар. Жеңем жүрөгүндө оту бар. Бияк болсо жоро башчы. Миллиондорду эсептеп атат. Бул болсо вечно шашып атат Улан ака. Волейболго барышым керек. Адам толуп мамиле кылып. Ассаламу алейкум. Бүгүн сонун болду. Тойго чалып атышат. Булар серьезный общенияда азыр акаларым. Мамлекеттик иш чаралар чечип Талкуулап атабыз. Талкуулап атышат.